Облусунун Лейлек районунун Кулунду айыл өкмөтүнүн астында чогулуп турабыз. Биздин депутаттар мыйзам негизинде иштебей жатат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, сиздерге кайрылабыз. Биздин депутаттар элге келген помощьтарды өз башынчалык менен өзүнүн кызыкчылыгына колдонуп жатат. 2 миллион акча келген экен элге деп. Аны да өзүнүн кызыкчылыгына КамАЗ алып, КамАЗын иштетип жатат. Бул биздин Баткен облусунда мыйзам деген нерсенин жыты да жок. Урматтуу Курманкул Зулушев, сиз да ушуну карап берсеңиз, сиздерден биз, жалпы Кулунду айыл өкмөтүнүн эли, суранабыз. Булар өздөрүнүн кызыкчылыгына дайым ушинтип гумпомощтарды, эмелерди колдонуп жүрөт. 100 тонна цемент, 100 куб жыгач келген, аны да өзүнүн пайдасыга бирөөлөргө алып барып сатып бер деп алып барып жерген жерден күбөлөр бар. Ушуну карап бериңиздер. Биз прокуратурага да, эмеге да кайрылганбыз. Сиздердин законуңуздар биздин Баткен облусуна келбей жатат. Ушуну сиздерден суранамын. Урматтуу бул депутаттын төрагасы Оразалиев Шайбек Сайырбек Нишанбаевич, ушуну карап берсеңиз, бул өтө өз башынчалык менен иштеп, өзү билемдик менен иштеп, өзү билемдик менен элге келген акчаны да өзү колдонуп жатат, өзүнүн кызыкчылыгына пайдаланып жатат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиз ушуга, Баткен облусунун элиге, жериге, мыйзамыга бир көз салып койсоңуз, сиздерден суранабыз жалпы элдин атынан.